Сүйінші, коронавирусқа қаршы дәрі пайда болды. Жаңы препарат безгекке қаршы қолданылуучу мефлохин қаражаты негізінде жасалды. Аны Федералдық медицина биологиялық агенттік сунуштады. Россияда коронавирусту дарылоочу дары иштеп чыгышты. Бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Дармекти Федералдық медицина биологиялық агенттік сунуштаган, ал безгекке каршы колдонулуучу мефлохин каражаттын негизинде жасалган айтылат. Иш Россиянын саламаттыкты сактоо министрлигинин коронавирустан дарылоо боюнча методикалык сунуштарына киргизүү үчүн берилди. Агенттиктин жетекчиси Вероника Скворцованын айтымында аталган препарат коронавирустун цитопотикалык таасирине бөгөт коюп, анын жайылуусуна жол бербейт. Ал эми мефлохин вирустан улам пайда болгон сезгенүүнүн алдын алат. You